Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге ушул Ленина көчөнүн бурчунан 9 сотик участогу менен чоң фундаменти куюлган, чакан времянкасы менен ушул там сатылып жатат. Жолго жакын, жолдун боюнан чоң участок издеп жүргөндөр, бул видеону көрүңүздөр. Фундаментин дагы ушундай заңгыратып, аябай сапаты менен куюп коюшкан экен. 12ге 13, бийиктигин да көрүп атасыздар, жок дегенде эле 1 метр чыгат. Мына, баардык арматуралардын баары куюлган, армированный. Бул жагында гаражы, времянкасы, участогу да 9 сотик. Аябай ыңгайлуу жерде экен, Ленин көчөгө, трассага аябай жакын, номер бешинчи мектепке да аябай жакын. Мындайча айтканда, инфраструктурасы дагы жакшы кенен. Мына, бул жагында көрүп атасыздар, артында да ушундай чоң немеси, кенен жерлери менен могу сеткага чейин. Мына, туугандар, ушундай чоң участок издеп жүргөндөр, бул видеону көрүңүздөр. Сиздерге жагып калса, төмөндөгү номерге чалып көрүңүздөр. Баасын 25 000 доллар сурап жатышат. Негизи 25 000 доллар деле андай кымбат айткан жок, анткени бул жерде эки участок десеңиздер да болот да, 9 сотик, гаражы даяр. Ушул фундаментке эле, мисалы, канча акча кетет да, туугандар, көрүңүздөр. Мунун баарын эсептеп көрүңүздөр. Жайгашкан жери да аябай ылайыктуу, асфальт көчө. Чыкканда эле, мынакей, Горький көчө менен Ленин көчөнүн эле кесилишинде, Токой жакты көздөй киргенде эле сол жак бетте, мына, экинчи участок. Видео лайк басып коюңуздар, туугандар, жакындарыңыздарга бөлүштүрүп коюңуздар.